Чоңдордун алгандарынын бардыгы, подаркасынын бардыгы пара болот. Чоң эле болуп, сен чоң болгон үчүн сага подарка берип атса, ушунун бардыгы сага пара болуп эсептелет. Намаз окуп атсаң деле, орозо кармап атсаң деле, такыба болуп атсаң деле, алган подаркаңдын бардыгы сага арам болот. Илгертен алышып жүргөн болсоң, бир жөн. Жок, андай эмес, урматтуу бир туугандар. Көп подаркаларды алып, аны мага подарка деп берип аткан менен, ошо менен балаңы багып атсаң, катыныңы багып атсаң, арам оокат менен багып аткан болосуң. Ошол нерсенин бардыгы туура эмес, ага этият болуш керек. Чоңдордун алган нерсесинин бардыгы бул арам, парасынын бардыгы пара, ал подарка эмес, ал деген взятка, ал деген ришва, ал тозокко түшүрө турган нерсе, урматтуу бир тууганым. Илгертеден катташып алып жүргөн болсоң, бул андай эмес, пара эмес. Бирок көбүнчө антпейт, урматтуу бир тууганым. Мурда очки берсе, эми ошол очкисин алтындан кылып берет да. Мурда темирден бере турган. Ал темирден берсе дурус, мурда берип жүргөн. Бирок темирин алтынга айландырып берсе, мына ушул арам болот, мына ушул ришва болот. Ошого бербегенге аракет кылышыбыз керек.